Бул эки айылдын ортосундагы жолдун жасалышына жергиликтүү тургундар кубанууда. Айдоочулар да таштак жолдун көйгөйүн тартып келишкен. 2023 жылы бир канча чакырымы жасалган, калган 4,8 чакырым быйыл колго алынды. Şu жол жасалып атат, жакшы мурун каралбай калган бул. Чынында такыр эле тети сайыз şu жол салынган эле илгери. Şu гредер жүрүмүш болот, калдырат үстүнөн кырып кетет катыганда. Ona o süreki o inamarka çıkkandan beri önüne sipirdin el üstünde yürüyoruz. Kadavoy var. Kadavoy deme aitpa, cuma sayın almışağız. Cuma sayın. Hazır buna kırıp koyduğunda olsun görüp atpaysın harbi. Kırıl elektrik olsun görsün gör. Sipirden ötüp gidip. Cana eski altı balına sipir var ko, andan da büyük. Азыркы учурда иш кызуу башталды. Учурда 10'dan ашык жумушчу иштеп, бир канча техникалар тартылган. Эми таштак жол зымыраган жолго айланат. Азыркы убакта мына кудай бир сөзүңүздөр көрүп атасыздар. Насип материал төктүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Андан кийин основаниясын алдыңкы катмарын даярдап, асфальта бетон аралашмасын төшөөгө даярданып баштайбыз. Айдоочулук кызматты аркалаган Азизбек Жээнтаев жолдун курулушуна жаңы келген унаалар менен киришти. Ал артыкчылыктуу техникалар менен иштөө кыйла жеңилдегендигин айтат. Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасы 3 жыл аралыгында мамлекеттен 45 жаңы техникалар менен камсыз болушкан. Ошол кудай бирсе эмелер жакшы, техникалар жаңы мына. Жеңил болуп калды, мурун бир күн иштеп 2-3 күн ремонтто жатчубуз негизи. Eski maşinler menen dişle kaynaldık. Sayız gezinde bir şu birinci gelgen jaŋı kovalar. Aga çeyin eski kovalar menen iştedik. Jaŋında remont, bir gün remont, bir gün işteyiz, bir gün remont. Oşon kelgenbiz. Kuday bir şey bultırtan beri gelgeni jakşı iştep atat maşineler. Jeŋil aydaganga ылайыктуу. Быйыл көл аймагында 54 чакырымга асфальт төшөлүп, анын 26 чакырымы капиталдык салымдар беренесинен бекитилген. Ал эми Жетөгүз району боюнча 10 чакырым жол быйылкы жылдын эсебинен салынат. Каражат мамлекеттен каралат. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.